Mümkündü. Bir sutkan içinde Kırgızstan'da 13 canı koronavirüs orusuna uçurular kattaldı. An içinde Bişkek'te 1, Narın oblasında 3, Issyk-Köl oblasında 2, Чүй облысында 1, Ош облысында 5, жана Жалабат облысында 1 киши катталды жаран. Жалпысынан Кыргызстан боюнча 107 учур жаран ошо коронавирус менен катталган. Анын ичинен Жалабат облысында 51, Ош облысында 28, Чүй облысында 4, Баткен облысында 1, Ош шаарында 9, Бишкек шаарында 8, Нарын облысында 4, Ысык-Көл облысында 2 киши катталды. Аларды бөлүштүрсөк, 49 киши эркектер, 58 киши айылдар болуп атат. Жашына бөлсөк, 11 жаран 15 жашка чейин балдар, анын ичинен 1 жашка чейин экөө. Азыр жанагы ошол бардыгы 107 киши ооруканаларга жайгаштырылган, жаткырылган. Анын ичинен бүгүнкү күндө 3 оор акыбалда, 2 стабилдүү десек болот, Ноокан аймактык ооруканасында, бири Ош областтык бириккен ооруканасында, ал кишинин акыбалы өтө оор. Атайы жанагындай ИВЛ аппаратына ал кишини коштук. Анан коронавирустун жана кырдаалы башталган бери 8186 изилдөө тест, изилдөө анализдер жасалган. Анын ичинен бир суткан ичинде 777.